Ассаламу алейкум, жалпы мекендештер, достор! Бүгүн биз Бишкек шаарында ишембилик өткөзүп жатабыз. Мекен ынтымагы саясий партиясынын мүчөлөрү, тактап айтканда, Рабочий городок районунун биякта кичинекей чакан бакчасы бар экен. Мэриядан ошол жакты тазалагыла деп уруксат бериптир. Ошо шаарыбызды таза кармайлы, тазалыкта бололу. Өзүбүздүн мекенибизди өзүбүз сыйласак, анан башка бирөөлөр сыйлайт деп ойдон. Бияка биздин партиянын лидери Темирбек Ишенбаевич да келип катышты. Бүгүнкү деме, ишембилик кандай болду? Эмне, ким чакырды, кандай болуп келип калдыңыз бияка дегендей да. Эми өзүбүздүн партиялаштар, жаштар чогулуп, эми бир четинен ич ара бири бирибизди көрүп, сагынып калганбыз. Анан эми өзү жашаган шаарга бир аз бир эмгек кылып, кичинекей бир 2 метр жер болсо да тазалап коелу, бир жакшылык кылып коелу деп бүгүн чогулдук. Бүгүн бир жакшы бир майрам болду. Чоң рахмат сизге дагы келип катышканыңызга. Рахмат. Бул жактагы бактарды Бишкек шаарынын тазалыгы келип алып кетебиз деп, ушул жака коюп койгула деди. Астыларын тазалап, бияка үйүп койду. Калган жак баары таза, кудай буюрса. Буюрса, аябагандай жакшы болду. 40-50дөй партиялаштар чогулдук. Ошонун арты менен дагы бири бирибиз менен баарлашып, көрүшүп, партиянын келечеги тууралуу дагы сүйлөшүп алдык. Баарыңыздарды ушундай активдүүлүккө чакырамын. Ушундай иш чараларды көп көп уюштура берелик. Баарыңарга салам. Мекен ынтымагы саясий партиясы. Рахмат. Элдос, эмне, кафеге алып барайын деп атасыңбы? Собур кылып атам. Собур, эмнеге собур кылып атасың? Өзүмө жөндөк. Бүгүн кандай, субботник кандай болду? Субботник, кудайга шүгүр, сонун өттү. Шаңдуу өттү, маанайлуу өттү. Баарыбыздын маанайыбыз сонун. Ошо ийгилик баарына. Эмнеге акча чогултуп атасың? Акча деген бул Мындай тамашалап эле, серьезно, эмнеге акча чогултуп атасың? Акчаныбы? Бул деген футболкалардын жана кепкалардын акчасын. Ошо ошентип айтып койбосоң, а то кээ бирөө ойлойт да, мындай башка партия жана акчалуу, мурдагы эски саясатчылардын партияларындай эле эметип калды деп. Жок, андай эмес, андай эмес. Биздин өзүбүздүн ынтымагыбыз бар, ынтымагыбызга кудайга шүгүр. Сиздерге рахмат чоң уюштурганыңыздарга. Тазалаганча биз дагы мындай бири бирибиз менен көрүшүп, жакшы болду. Сиздин оюңуз боюнча, бүгүн оюн купулуңузга толдубу? Мындай айтканда, кулпума тойдум. Ошо өзүм ойлогонумдай эмеме келдим деп ойлойм. Бир чети ушул тазалыкты жазында келип тазалап, ушундай эметкениңерге ыраазымын. Дагы мындан көп уюштуруш керек. Шаарды, сүйүктүү шаарды тазалап туралы баарыбыздан. Сиз да көп көп уюштуруп туруңуз бизге. Буюрса, уюштурабыз эми аман. Жайын эжеге, сизге да чоң рахмат, байке. Ай, Манас ата калтырган бул белеги, ой, мекен үчүн четтей туруп берели. Ай, эрине тийген кереги, ой, урпактар үчүн береги. Ай, жүрөгүң арнап бергин сен элиңе, ой, гүлдөтүп булак болуп бир жериңе. Ай, күч кошуп элиң демине. Сонун болду. Тазалыкты жакшы сактайлы, өзүбүздүн мекенибизди сыйлайлы. Дагы бир жолу кармаган орозоңуздар кабыл болсун, мекенибизде тынччылык, токчулук болсун. Ыйык Рамазан айыбыз берекелүү айлардан болсун. Ассаламу алейкум, көрүшкөнчө.